Достор, сиздер менен Асия. Бүгүн биз Одноклассниктен кантип сунуш жазып, командага чакырганды үйрөнмөкчүбүз. Ал үчүн Play Marketке киресиздер. Play Markеттен Одноклассники приложениясын көчүрүп аласыздар. Мен буга чейин көчүрүп алгандыктан, меники дароо ачылып жатат. Өздүк Одноклассниктеги кабинетке киргенден кийин бул жакта «Сейчас на сайте» деген адамдардын сүрөттөрүн көрөсүздөр. Бул жакта поисктин сүрөтү турат. Ушул жерден «Параметры поиска» деп чыгат, тандайсыздар сизге керектүү жерди. Мен азыр Бишкек шаарын тандап жатам. Женский пол жана жаштарды, куракты 22 жаштан 35 жашка чейинки кыз айымдарды бизнес менен сунуштап чакырган жатам. Мына эмесе, Дария деген сулуу кызга жазып жатабыз. 24 жашта, Бишкек шаары экен. «Написать» деген жерден бул жака дароо сүрөттү жиберебиз, азыркы компаниядагы болуп жаткан акциялар менен бөлүшмөкчүбүз, адегенде продукция менен. Анда эмесе бул жакта WhatsApp группада «Скрипты» деген группа бар. Ошол жактан бизде кыргыз тилинде тексттер жазылган. Ошол текстти оңдоп, атын өзүнүн ысымы менен жазмакчыбыз, Дария деп, жана бул акцияны жөнөтүп коебуз. Ушинтип кайра кайтабыз. Ушинтип бул жакта ар бир минута сайын да, бир минутта бир кишиге жибере турган болсоңуздар, бир сааттын ичинде 60 кишиге Одноклассниктен маалымат жибере аласыздар. Ошол жактан 60 кишиден сизге жооп бериши мүмкүн 15 киши. Баардыгыңыздарга ийгилик, саламатта калыңыздар. Пока, пока.